Жактырдым сизди, мугалим эже. Көргөнү келем сизди мектепке. Жашым жетпей сизге сүйүү арноого. Ай, билбейм, эжеке, кантип айтам сүйүүмдү сизге. Мугалим эжекем, ай, мугалим, алайын өзүңүздү мен билим. Дептериме жазайын мен сыялап, жүрөгүңүздө турайын уялап, эжеке. Анда, кыздар, балдар, бүгүн силер менен жаңы темабыздын комбинаториканын элементтери болуп эсептелди. Мында биз негизинен формулалар менен иштейбиз. Мына ошондо бизге бул жерде мден n деген формула берилет. Мунун формуласында биринчи мына m элементтеринин санын жазабыз дагы, андан көбөйтүү кылып туруп, m минус бир, m минус эки жана башка. Мына жерде чексиз көп сандар бар, балдар, билебиз. M минус n плюс бир деген формуланы. Мугалим эжекем, ай, мугалим, алайын өзүңүздү мен билим. Дептериме жазайын мен сыялап, жүрөгүңүздө турайын уялап. Алимбетова Чынара Эгембердиевна 2010-жылдан бери ушул биздин Ажы Айтматов атындагы орто мектепте математика мугалими болуп иштеп келе жатат. Ушул мезгилден бери мектепте көп жетишкендиктерге алып кетишти. Интеллектуалдык деңгээли жогору, айрыкча могу окуучуларга билим деңгээлин көтөрүүдө, билим сапатын көтөрүүдө чоң эмгектер жасады. Айта кетсек, Акыл Ордо таймаштарды өткөрүп турат тез тез. Анан мунун мугалимдик чеберчилиги, өзүнүн токтоолугу, адамгерчиликтүүлүгү менен биздин мектепте, коллективде өтө кадыр барктуу. Анан эми могу жаңы 2020-жылга карата жыл мугалими конкурсуна катышканы жөнөтүп жатабыз. Бул эжекебиздин ушул конкурстан жакшы алдыңкы орундарга чыгат деген зор ишеничибиз бар. Анткени бул эжекебиздин интеллектуалдык деңгээли жогору, билим сапаты бар, жетишкендиктери бар, өзүнүн аткарган иштерине жооп берет, ишине тыкан, баардык жоопкерчиликтерди өз деңгээлинде аткарып келе жатат. Биз ишенебиз, ушул конкурстан алдыңкы орундарга чыгат деген ишеничибиз бар. Чынарды мен ушу Алмалуу мектебинде иштеп аткандан бери жакшы билем. Чынар эжеке аракетчил, балдарды өзүнүн балдарындай сүйгөн, балдарга ар бирине индивидуальный мамиле жасаган, предметин жакшы билген эжеке катары билем. Чынар эжекеге мына жылдын мугалимине катышып атат, мен ийгиликтерди каалайм. Азыр эми бизде айткандай, келечек ушу жаштардын колунда. Биздин Чынар эжекебиз жаш, өзүнүн кесибин улантып баштап аткан эжекелерден. Бул эжекеден көптү күтсөк, көптү үмүттөнсөк болот деп ойлойм. Ошон үчүн ийгилик каалайм.